Кой, жеңе, жеңе, мага жеңе болдуңуз, кайнене болдуңуз, Алла ыраазы болсун. Муңайтпас астыра кудаңар куттуу болсун, алган келиңер бактылуу, ыймандуу, ыймандуу келин болсун. Ушуну тарбиялай турган силерсиңер. Өзү ушул жерден чыкты, чоңойду улан ай Айгерим. Эми силерге баары жакшынакай каалообузду айтты. Мен аялым бактылуу болгула, ыймандуу, эчтекеден кем болбогула, ызык суукка чыдагыла. Бирде таяк болот жол, бирде сыйкалак дегенде баарына чыдаш керек. Чыдасаң, баары үй бүлө күтөсүңөр, балалуу чакалуу болосуңар. Силерге бактылуу бакыт каалайм, аманчылык каалайм, узун өмүр каалайм. Апаң. Апчы. Келбеши. Бисмиллахиррахманиррахим. Күйөө, күйөө. Апа, апа, коңшуңуз кут болсун, тоюңуз кут болсун. Улан, куш Албайсыңбы деймиш. Айгерим экөөңөр түбөлүк бактылуу болуп жашагыла. Алла Куран экөөңө иман берсин. Дайыма ушинтип силердин ушу жакшылыгыңарга күбө болуп жүрөйүн да. Тоюңар кут болсун. Микрофонду алып Иә. Урматтуу коноктор, баарыңыздарга ысык салам. Негизи Алла Таалама чексиз мактоолор болсун, биринчи Алланы мактайлы. Чексиз шүгүрлөр болсун, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммедке салам салаваттар болсун. Ушу эки жашка кааларым бакыт каалайм, ыйман, ушу тайженди сыйлаган ыймандуу келиндерден болсун. Ушул жерге конокторго баарыңарга каалаган ден соолук, ушу баарыңыздардын жүрөктөрүңүздөгү терең ыйманды каалайм. Ошо адамдын эң жүрөктө бир нерсе, бул эң баалуу нерсеси ыйман экен. Ошо баарыңыздарга Алла Таалам эки дүйнө бактылуулукту берсин, анан жүрөгүбүздө ыйманыбыз бекем болсун. Баарыңызга жакшылык каалайм, үй жакшылык болсун. Ушу тайжеме жакшы кызмат кылган ыймандуу келиндерден болсун. Эмнеге сүйлөйт? Анда эле айта беребиз. Апчем, мен апчем ордуна сүйлөй бер. Кой, кой, кой. Тайже, тайже, коңшуңуз кут болсун, келиниңиз кут болсун. Муңайтпас астыра коңшуңар кут болсун. Улан, келин, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, дүйнөдө эң жакшы.